Мадумаровдун депутат кысымдан барсын дагы айтсын: «Э, Мадумаров, мына протоколуң, өзүң оңдо энди», — деп Мадумаровду заставить этсин деп барып депутат кылып алып. Чындап эле, эгерде ошол инсандын мына ушул жолду көпүрөнү салгандагы күнөөсү болсо, анда эбак эле камалмак. Бул биринчиден. Анан биз ушинтип эле көрүнгөндө эле жамандык кылып кет, э, кылсындар, майлы. Мадумаров ката кетирген болсо, азыркы бийлик ону оңдосун, болот да, неге болбойт? Азыркы бийлик башындагылар, ошонун кол астында келе жаткан партиялар: «Биз оппозицияны өткөрбөйбүз, Мадумаровду өткөрбөйбүз, ушинтип каралап жүрүп добушун бөлөбүз», — деп. Бирок алар билбей атат, Тажикстандын, башка өлкөнүн пайдасына иштеп койгонун билбей атат. Шайлабаса, Мадумаровго шилтейбиз: ишиңер бүткөндөн кийин таштап коесуңар. Мынакей, мына барьер турат, ошонун өйдөрөгүнө туруп сүйлөп тур: «Бул жак Тажикстандыкы, Тажикстанга өтүп кеткен, Мадумаров берип берген, сатып берген», — деп. Жок, бул жер кыргыздыкы. Бул жер кыргыздыкы болгондугу үчүн мен ушул жерде турам. Токчулукту көтөрө албайт экенбиз. Калкым, карагыла, 50ге кирген эми айтат, 90га кирген эми айтат. Э, качан чындыкты айтабыз? Качан айтып үргөнүңүздөр бир хотя бы жок дегенде өлүшкө кетип атасыздар, өлүшкө. А одинага барса, одина чын болсо, энеңиздерди көрөсүздөр. Эй, туугандар, жолду өткөздү, жакшы кылган. Биз Мадумаровду дайыма колдойбуз. Былтыргыдан быйыл дагы кошумча колдоо көп, себеби эл барган сайын чындыкка карап кетип атат. Ачык акыйкат каналында биринчи жолу болсоңуз, каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен. Урматтуу мекендештер, биз билебиз, ар дайым эле шайлоо башталганда каралоолор башталат. Эми мен бир калыстыкты айтып койгум келди. Чындап эле, эгерде ошол инсандын мына ушул жолду, көпүрөнү салгандагы күнөөсү болсо, анда эбак эле камалмак. Бул биринчиден. Экинчиден, кимдир бирөөлөр, азыркы бийлик башындагылар, ошонун кол астында келе жаткан партиялар: «Биз оппозицияны өткөрбөйбүз, Мадумаровду өткөрбөйбүз, ушинтип каралап жүрүп добушун бөлөбүз», — деп. Бирок булар билбей атат, Тажикстандын, башка өлкөнүн пайдасына иштеп койгонун билбей атат. Себеби булар келип эмне деп сүйлөп атат? Булар келип, кечээ биз бир бала келип сүйлөгөн экен, атын айткым келбей атат, могул жактарды, андан тышкары могул жерлерди, мына бул жерде кыргыз киши малын жайып турат. Азыр могул жерде жакындатып койсоң да кичине. Ушул жерлерди, могу кызыл крыша турган жерде, кызыл шифер үйүнүн алдында туруп, бул үйдүн алдында туруп, мынакей, мына барьерлер турат, ошонун өйдөрөгүнө туруп сүйлөп тур: «Бул жак Тажикстандыкы, Тажикстанга өтүп кеткен, Мадумаров берип берген, сатып берген», — деп. Жок, бул жер кыргыздыкы. Бул жер кыргыздыкы болгондугу үчүн мен ушул жерде турам. Кыргыздыкы болгондугу үчүн бул жакта агабыз малын жайып атат. Кыргыздыкы болгондугу үчүн могул жерде кыргыздардын кафеси турат. Ушул жер кыргыздыкы болгондугу үчүн кыргыздар ушул жолдон элеке түзөтүп атат. Кымбаттуу кыргыз элим, мен Көк Таш айылынын тургуну Масыдыков Жунус болом. Ушул айылдын тургуну болом. Жашым 57 жаштамын. Бул жерди мен негизи жакшы билемин. Энди элдин баардыгы мурда бул жерде эл аз жашагандыктан, көп адамдар эки жактан көчүп келгендер деле көп, билип билбей баары эле интервью берип атат. Кечээ бир адам кечээ мынтип интервью берип атат: ана ошо турган жерибизди ошол айылдын наркы учунан наркы өйүзгө чейин тажиктин жери, Мадумаров сатып жиберген деп жатат. Бул жер биздики, азыркы моментте хам сатылган эмес. Бул мына бул жак кыргыздын жери, бул жак кыргыздын жери. Мына кыргыздар мал багып жүрөт, мына камаздар турат, мына ишкана, чайканалар кыргыздын жери бул. Ошого мен суранып кетет элем: билип билбей эле келип тартып, эки жактан машинадан түшө калып эле «Мен баткендикмин» деп тартып, сүйлөттүрүп кете бербесеңер, муну уккан тажиктар эмне дейт эртең? Бул жерде биз иштегенбиз. Ана ошол көпүрүктө деле, мына көпүрүк турат, көпүрүктө деле биз саганбыз. Муну 86-жылы саганмын. Кана, ким саган болсо, келсин мага. Көк Таш айылынын тургундары талаша турган болсо, келгиле, любойун келгиле. Мен даярмын. Көк Таш элине хам кайрылып кетем. Чындыкты сүйлөп үйрөнүш керек, туугандар. Жол бар, биз бар болуп атабыз. Мурда бизди Көк Таш айылыны Самаркандек эли. Бүгүн жол бүтүп калып, биздин эсибизден бар жок чыгып атат. Биз каяка баратабыз? Шайлоо бүтөт. Мадымар кылган болсо, камасын да. 10 жылдан бери, 15 жылдан бери сүйлөйт, эчтеке кылбайт. Бул болбогон нерсе. Мамлекеттин алсыздыгынан пайдаланып, шылтоо кылып кетип аткан нерселер. Муну дайыма, кыргыз элим, көрүп койгула. Мына, бүгүнкү күнү жол өтүп турат. Мына, машина ким тосуп атат? Ким кыйначылык кылып атат? Мына, мына кетти, мына. Чык, бар жок бар. Сүйлөгөндө чындыкты сүйлөп үйрөнүш керек. Бизди кечээ аксакал кишибиз сүйлөп коюптур. Ошол аксакал кишиге хам кайрылып кетет элем. Ака, чындыкты сүйлөп үйрөнүң. О динеге аз эле калды сизге. Шамал күнү 20 градус суукта сизди үйүңүздөн барып алып келди. Биз билип турабыз муну. Заказ ды аткарбаң. Ажелигиңиз каяка барат? Өзүңүз раис болуп иштегенсиз. Билбей белеңиз шаарды? Мына, жериңиздин алда турам. Жерди сиз саттыңыз го тажикка. Кайтарып алдыңыз го. Бул не деген акмакчылык? Көрүнгөндө эле жамандай бергенден жыйынтык чыгабы? 20 жыл Атахан Мадымаровду жамандады. Эмне жыйынтык чыкты? Онан көрө камасын Атаханды кылган болсо. Мына, көрүп турасыздар, бар, мына машиналар өтүп атат. Бул не деген акмакчылык? Шайлоодо чыга калат. Кече төрөлгөн балам келип алып, Мадымаров сатты десе. Э, бул не деген, каяка баратабыз, эй? Бул жол жакында түштү. Кээ бир келиндер, кээ бир жеңелерим хам айтып келет. Кече Тажикстандан келин болуп келгенде бул жол бар эле. Сен сүйлөбөй, мен билет элем, мен окушка барат элем деп. Сен башка жактын, каяктан сен бияктан окушка барасың? Сен Көк Таштык эмессиң го. Сен эриң менен неберени карап отур мындан көрө сен. Келип саясатка аралашпай. Билсең сүйлө. Сен шайласаң хам болот, шайлап өтөт. Шайлабасаң хам өтөт. Акчаны алдың, бүгүн о партияда, эртең бул партияда, үч күн башка партияда жүрүп атпайсың ары, 10 сом берсе. А келип алып интервью бересиңер. Сен үйүңө барбасың, сен небереңди кара анан көрө. Кече Шороптон келдиң. А интервью бересиң бүгүн биякта. Тажикстандан келип алып. Мурда кыргыз жаман дейт элеңер, эми келип алып бирөөдү жаман дейсиңер. Жер биздики да. Мына, мен кече көргөнүм менен, ана жерлерде пешком келип тартты, шуяк Тажикстанга сатып берген деп, ана жакты көрсөттү да, ошого биз жинибиз келди. Мына, эгеси турат, мына, жердин эгелери турат бу жерде. Жерин эгесизби? А, меники ошо жерлер баардыгы. Могул мал жайылган жер сиздики да, туурабы? Ооба. Кече Бекзат келип, о жогорттон эле. О жогорттон келип тартып ана. Алдын ала үйдүн алдынан келип сүйлөп кетти, э? Ошо шипыр үйдүн алдынан сүйлөп атат. Мына бетондордон тартып кой, мына халыс элге халыс болсун, мына. Мына шу бетондордун алдында тарт, тарт деп келип атат. Мен толук көргөн жокмун, мына. Мына бетон. Көрдүм, ана ушул. Барьерлер. Ушул немеге жеткен жок, ана жерлерден келип кайтты. Бияка өткөн эмес. Буяка өткөн жок. Мына, машина өтүп атса. Кана, мына. Көмүр дагыңыздар. Не үчүн көмүр дайыма кымбат болот бизде? Шу совет, шу мамлекет өзүнчө мамлекеттен болгондон бери сүт, көмүр кымбат. Неге там бербейбиз? Тажикке өткөзөбүз баардыгыбыз. Тажик 10 сом десе, биз 9 сомго алабыз. Бул кандай нерсе? Тажикке кыргыздар көмүрдү 9 сомдон берет. Бизге 10 сомдон берет экен. Эй. Бул жолду азыр мен ойлоп койдум. Көмүр, Баткендин көмүрү тажика шахтысы иштейт. Жолубуз тажика иштейт. Анан биз ушинтип эле көрүнгөндө эле жаман кылып кет. Э, кылсындар майлы. Мадумаров ката кетирген болсо, азыркы бийлик ону оңдосун. Болот да, неге болбойт? Болсо Мадумаровду ишке апарсын дагы, Мадумаровду депутат кылсын дагы, барсын дагы айтсын. Э, Мадумаров, мына протоколуң, өзүң оңдо энди деп, Мадумаровду заставить этсин деп барып депутат кылып алып. Бир министрликке койсун да, Мадумаров, честь, сен ошибкаң деп айтсын. Кыла алабы ушуну? Кылсын мына. Койсун. Бир ишке. Чеч энди деп. Мына ошол сен шуну ката кетирген болсо, катаңды оңдо деп коюп койсун анда, ушу чын болчу болсо. Э, элди кыйнай бергенен элдер чыгып канчалык берген сайын бизге кыйын болуп атат. Мына, мисалы үчүн, мен тилекке каршы монетте турат экен. Мен үйүмдө автоматпен аткан айнектерим тешик тешик бойдон турат азыр. Кайсы кана, ким оңдоду? Кайсы бийлигиң оңдоду? Кайсы депутатың оңдоду? Азыр эртең айтасыңар. Андай эле, мындай эле. Менин 5000 сомдук машинамдын айнегин өкмөт төлөп бере албагандан кийин неге оны жамандайсыңар? Ушунча жолду, ушунча рахат. Себеби, туугандар, силер жабыр тарткан эмессиңер, силердин балаңар өлгөн жок, силердин үйүңөр күйгөн жок. Бул не деген акмакчылык? Битта добуш, битта сыя кебей эле кой сен ошо сыяга. Бирөөдү мактагандан жадабадыңарбы? Кече баардыгыбыз ыйлап качтык го, дүйнөбүз кабады го, колубуз келсе эми абадык го, көңүлүбүз калды го дүйнө жүзүнө. А бүгүн шайлоо көрсөм, дагы ушул кыйлык. Кече баардыгыбыз жамандадык го азыркы бийликти, колунан пок келбейт экен деп. Бүгүн мактап атабыз. Бул не деген акмакчылык? Мына көпүрүктү 1086-жылы курулган мына көпүрүк, мына. 1986, э? 1986-жылы курулган, туугандар. Ого чейин биздин жашообуз иттин жашоодон начар болгон. Бизди Актаптыр Самаркандагы айылы биздин айылдарды билбейт эле, экинчи дейт эле, экинчи отделение дейт эле. Мына, көрүңүздөр, мына дайраны, мына караңыздар, мына зуттары турат, анан лотокторду койгон, кабиттан баткенде бери ташып, мына карап турасыздар. Азыр ушундай жолдо шуулдап өтүп атса, бизге эмне кемчилигибиз бар? Өтүп атат. Уруш болсо, өзүбүздүн катта асфальттан өтө албай калдык, Баткенге бара албай калдык го. Уруш болсо эле бейткенде тажик келе албайт дейсиң, атат дейт да. Өзүбүздүн тажиги жок, өзүбүздүн сал деген катта жолубуздан бара албадык го. Кече бардыгыбыз башка жака качтык го, жарымыбыз Нурабадка качтык го. Бул не деген акмакчылык? Качан чындыкты сүйлөп үйрөнөсүңөр? Мен шуну айтпайын дедим эле. Күндөн күнгө саткан, 99 ям саткан дейт. Катындар ам айтат го, паланчы. Катындар оны каяктан билет? Кече келген катындар, кече төрөлгөн балдар каяктан билет? Баткен районуна келген эле Жеңиш сатса, Масалиев сатса, Бакиев сатса. Эй, туугандар, мен Көкташ элиге кайрылып кетет элем. Көктаракты мурда ана шу жерлер кимдики болуп турган? Бул саясий жактан болуп турган биздин жерибиз. Бул эмнеге биздин мамлекетибиз чече албагандан кийин алып коет да олар. Мына үйлөр, мына салынган үйлөр. Элдер сатып берген үйлөр, э? Мына үйдө үйлөр Бакиевдин маалында, Мадумаровдун маалында салынган эмес. Кече Атамбаев, азыркы бийликтин маалында салынып атпайбы? Токтотуп койсо болбойбу ушуну? Шайлоодо келесиң, андан добушту аласың. Добуш, бир добуш үчүн бир адамды кыргылаштын кажети барбы? Кандай акмак кыргызбыз биз? Нарындан келгениге эм бере бер, Таластан келгениге эм бере бер, Бишкектен келгениге эм интервью бере бер, бер эле десе. Эй, бир калыстыгыңар болсун. Эй, олар бүгүн келет дагы, айтып кетет. Жабырды биз тартып атпайбызбы? Ат качан айтат? Хакыйкатты айтсаңар, айтат. Ачык айткыла. Рахмат Мадумаровго. Мына ун арзан, май арзан. А биздин жашообуз каякта эле мурун? Битта бир кило пиязга чаркөөгө түшүп, тажиктарга берет элек го. Кана, мына керек болсо, бизде бир чачуу канабыз хам жок эле, битта наныбыз хам жок эле, новайкана хам жок эле. Жол салынып келип, шаар болуп кетти. Бүгүн хамманын курсагы ток, токчулукту көтөрө албайт экенбиз. Калкым, карагыла, 50кке кирген эми айтат, 90га кирген эми айтат. Качан чындыкты айтабыз? Качан айтып үйрөнгөнүңүздөр? Бир хотя бы жок дегенде өлүшкө кетип атасыздар, өлүшкө. А одинага барса, одина чын болсо, энеңиздерди көрөсүздөр. Эй, туугандар, бул жол биздики, туугандар, биздики. Мамлекетибиздин алсыздыгы, алсыздыктан, тең сүйлөшө албагандыктан тажиктер келип тосуп алат. Атамбаевдин маалынан тоскон эмес бул жерди. Канчалык колонияда уруш болгондой. Мына азыр тосуп алат, Жээнбековдун маалында тосуп атат. Мына эки бийликтен тосуп алат. Биздин мүмкүн областтын жетекчилери начардыр, ошон үчүн азыр тажиктер тосуп алат. Тополоң эле болсо, ушул мамлекет күчтүү болсо, тосо албайт. Өзүбүздүн алсыздыкты өтүп кеткенге төңкөбөйүк, туугандар, ойлогула. Эки президент, үч президент шилтеп кетти. Мурунгулар кылып кетиптир, мурун бул ошого өттү. Онда бул чечилбейт, туугандар. Келген эле адам мурун кылып туруп эле кутула берсе, ким ишенет? Мен оңдоймун деп келди го. Булар кыла албады, мен кыламын деп келди. Кылгыла да, бирөөгө жагышпай. Шайлоо болсо, Мадумаровго шилтейбиз. Ишиңер бүткөндөн кийин таштап коесуңар. Жол 1986-жылы салынган мына көпүрө. Шуну Туйгун Жолдошев деген директор, совхоз өзү салган ошол киши. Ошол кишини ham эме кылат. Мынакей, азыр кийин келди, Кытай келди, мына жерге ката көпүрөсү салды дагы, кичине гана жолдун үстү, бу жерге таможняны коюп, бу жерге солдатыны коюп, тажиктар отуруп алган эле мына жерге. Бас коюп алган бул жака. Өткөндү текшерип келип, кийин сүйлөшүү жолу менен чечилгенден кийин кетти. Алар дагы кетти, кыргыздыкы дагы алды аяктан. Мына чоң көпүрүк салынганда могу жерди бербей 6 ай токтоп калган мына бул жол. Ошондо мына жердеги тажиктердин постун Мадумаров алдырып койгон да, туурабы? Алдырган, жол курганда. Мадумаров алдырган. Ошол жерден, көпүрүктөн нар жагыны бербей канча токтоп турду бул жерде жол. Кийин келип чечип, постторду алдырып, эме кылгандан кийин, анан кийин жол өттү. Ол жерде тажиктин бир күмбөзү бар эле, ону алдырдылар. Ушинтип ушу жолду салды. Мына, туугандар, биз Мадумаровду биз билебиз кылганын. Жолду өткөздү, жакшы кылган. Биз Мадумаровду дайыма колдойбуз. Былтыркыдан ham быйыл дагы кошумча колдоо көп, себеби эл барган сайын чындыкка карап кетип атат. Бирөө айтса, ишене берген 5 жылга чейин. Өзү кыргызда мындай макал бар да: «Бир ай мактайсың, 5 жыл таппайсың», — дейт. Кыргызда макал бар өзү. Бул депутаттар келет, бирдекелерди айтат, бирөөгө бирөөдү уруштурат, кетет. Мадумаров эң туура кылган. Мадумаровду Көк Таш эли мурунку шайлоодон дагы көбүрөөк шайлайт. Бул зонанын адамдары, мына көрөсүздөр, кудай кааласа, тайын болуп калган үчүн баардык кароолоо келип ана шетте болуп атат. Шайлоого чыктыңбы, өзүңө ишенсең чык, жамандап чыкпа аркасынан. Бирөө үчүн добушту, өзүң үчүн добушту аракат кылып ал. Сенин ар ким сенин эмгегиңди баалаш керек. Бирөөдүн аркасыга чуркап, бирөөдү жамандап, бирөөгө тряпка болбо, эч качан болбо. Сени энең, апаң, атаң балам деген болсо, уул бала төрөгөн болсо, жигит бол. Жигиттер, дайыма жигит бол. Бул үйлөр Мадумаровдон кийинки бийликтердин маалында салынып кеткен. Өтө кооптуу жер деп энди бийликтегилер, милициялар айткандан, биз үчөө эле болуп келип атабыз. Башкаларды, элди үйбөдүк башкаларга окшоп. Бу жерде хакыйкат болуш керек үчүн биз, элибиз ишенет. Мына биз, өзүм Көк Таштан болом, жашыма чейин, фамилияма чейин айтып атам. Мына ушул Самаркандеги зонасы, баары мени тааныйт. Коркпой, үркпөй өтүп атканыбызга шүгүр келтириңиздер. Эң бир жакшы кылган жолду.